Эжелер, күз келди, балдар уже жөтөлүп, жука кийинишип же суук суу ичип коюшуп, уже тамагында проблемалар башталат. Ошол сыңарында бизде Siberian Wellnessтин Витамама сериясынын фито сиробу чыкты. Бул новинка, эжелер. Бул новинка сироптор уже бизде поступление болгон, бар, келип алсаңыздар боло берет. Бул сироптордун өзгөчөлүгү: табигый жол менен балаңызды сакайтып аласыздар. Составында беш чөптүн түрү бар. Ошол эле учурда мынакей составдарын карасаңыздар болот, 95 миллиграмм болуп эсептелинет. Биздин сироптор ар дайым, билесиздер, балдарыңыздарга даамы, вкусу жагат. Ошол жагыны карап, анан бизге чыгарып берген да бул Siberian Wellnessчи, Сибирское здоровьянын сироптору. Мынаны карасаңыздар, сироптор ушундай түрүндө болот. Балага аябай жагат, дыханиясын ачат, тамагы кытышып аткан болсо, тамагына жардам берет. Ошол эле учурда жардамчы бул Эпам 900 сиробун кошуп берсеңиздер болот. Бул дагы тамчылатып ичүү менен тамагыңыздарды кычышууну, жөтөлдү токтотот. 380 сом бул фитосироп, 720 сом.